Көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү – караван кукуруздары. Отурам, өзүңүз катасыз. Рахмат, рахмат. Ай, жок. Көнчү. Эртең мен чыга алам да, күчүкө. Жазгүл. Кошо? Не жашын болду эле, не кылып атасың? Ким менен сүйлөшөсүң? Эме? Эми Динара менен сүйлөштүм. Динара? Ооба. Может, Дамир? А? Жок, апа, Динара эле. Не дейт? Не дейт? Не дейт Динара? Көйнөгүн берип тур деди. Көйнөк бер дедиби? Эй. Динарагынын көйнөгү жок калыппы? Сага көйнөк калып кетиппи, а? Көйнөктү эме кылат экен? Көйнөктү? Эми тойго барат экен. Тойго? Эй, бар жок карантин болуп, вирус болуп жатса, тойдо бок барып үйдө отурбайбы экен? А? Мунун жылып алам. Сен али жашсың. Жигит бигитиң жиштырган чүнүң. Апа. Не апа? Не апа? 17 жылдан бери апаң. Мектепти жакшы аяктап тур, мен сени окутайын деп отам. И тим боле, и тим боле. Мен сени Абдыкерим Маштагын уулуга берем. Апа, ал мага жакпайт. Неге жакпайт? А? Мурду чоң анын. Мурду чоң? Сен мен мурду менен бага болду, а? Сени бардык нерсең камсыздап койсо болду да, мурду иштике кылбайт. Башымды орто бербегим чүнүңмү жигит бигит деп мага. Тур, бар, бар, кишиң. Тиштер, жигит бигит. Мага ошо. Апа, апа. Өзү неде айтыле? Досуң ит болгондон көрө итиң дос болсун экен да. Же, көп-көп жешиң. Ана, ит дагы келди. Дайым кудай. Не? Аскар эле. Не? Сага жаңгырлыгым бар. Э? Не, балалы болдуң мы дагы? Ит го бул кандай бала? Акмак. Ай, ит. Не деп атын койдум? Эргеш деп койдум. Ай, оттан тоопсуз. Жакшы, жакшы күчүк балдар бөрү басары да. Э, Аскар эле. Мен сага бир иш таап койдум. Өкөңүзгө. Эм, жашым өтүп калганда мен иштейм. Э, бузурасыңызга жараша иш. Эч нерсе кылбайсың. Мен жанымда жүрөсүң болду. Сага жакшы кыл ойлук чыгар билем. 5 айлык чыгар. Эчтеке кой. Эч нерсе кой. Мен жанымда эле жүрө бересин. Бул өз эле. Акча төлөп берет, а? Төлөп берет. Э, бәрі тоны жүз алып кетет. Как раз өзү балдарымдан акча сураганы кыжалат болду. Иш болгон жакшы да. Э, иштейсиңби? Ооба. Жүрөң Аскар эле. Жакшы иш. Биз Кайсардын айткан палтосун алып беребиз. Бүкүл иштейбиз ал. Көзгө карап теппейсиң бе? Э, мен теппедим го сүйтө. Сен теп отпайсың бе? Мен тепкен жокмун. Бар, аяка бар ойночу, бар, бар. Ушундай да азыр эми жаш балдар. Жакшы элеби? Менин кичине ушундай чогураак да. Жакшы элеби? Жакшы, жакшы. Чайым бар ке? Айландырып келбейсизби? Айылдыбы? Макул.
Айжан, отурып калыпсың. Азыр иштерди бүтүп келип отурдум эле да. Азыр иштерди бүтүрүп келип отурдуң, а? Кеч келе отурасың го, сен кеч кел, а? Бир бүгүн кыймылдап иш кылганымды көрбөй. Элдердин келиндерин көрсөм көзүң күйөт. Элдердин келиндери иш кылып жүрөт. Менин келиним отуруш керек, же жатыш керек. Колунда нештик? Бар жок шашылып жатат, бар жок шашылып жатат. Мындай өзүңө тең болсоң, тең бол, ичине аяк баягыңды карап, ушул нерсе жолдо жаткан болсо, сага приятный болобу? Ошолорду алып коюп, ичине тазарак отурбайсыңбы? Кеч келе отурганы отурган, э? Нормально иш кылганыңды көрбөдүм сен. Бирден көзүңдө ыйлайсың, көз жаш кыласың. Эй, көз жашың сага жардам бербейт, түшүндүңбү? Эй, мына тазарак отурсаң, тазарак отурсаң, ушундай аял болуп эртең келинди кантар баягайсың сен? А? Ошон кенесе чачылып жатат. Карачы эмне? Не иш кылды? Не иш кылды айтты? Кечке отурдуң сен, телефон чукушуң керек. Сен ушак кылушуң керек десен, а? Сен кечке отурушуң керек. Көз жаш кыласың сразу эле. Көз жашың сага жардам бербейт, эртең сен дагы кайнене болосуң. Кайненең эмнени үйрөтөсүң? Ушунтуп бардак жатышты үйрөтөсүң, ба? А? Сразу көз жаш кыласың. Отур. Мен сага сүйлөп атамын. Жерде 15 бала келгенде ушундай эле түштүм да алга. Жанагылар берип берип жаткырып салганмын да. Контор болуп турат бул жакта. Качан үйлөнөсүз? Неге? Жөн эле жашкаңыз барбы? Жок. А бул жакта бир күн 5 бала келген да. Келгенде анда уруп ошол жерде агызып жаткырып койгом. Оо балам. Сүрөтүм, тоолорум окшоп атабы? Ооба, мынал тоолор жакшы отур. Мына кичине нурду чачыратып, сары менен боесоң. Эмне болду, Айжан? Эмне болуп кетти да? Жан мен сүйөсүз да. Ооба, сүйөм. Жакшы көрөсүз да. Ооба, жакшы көрөм. Эми көптөн бери айткым келип жүрдү. Бирок айта албадым. Айта бер. Момун деле чоңойду, бой жетти дегенде анан биз да бир үй бүлө болуп калдык өзүчө. Бир эмес эки балабыз бар, чоңоюп атышат дегендей. Анан бир бөлүнүп өзүбүзчө жашап көрсөк кандай болот? Сен нени сүйлөп атасың, Айжан? Ушул сөзү сүйлөрдөн алдын кичине башыңды иштетип ойлонуп көрдүңбү? Айжан, сен өзүң ойлонуп көрсөң, момундун жүрүшүн билип турасың, көрүп турасың. Анан мен кантип момунга үйдөгү атамды, апамды таштап кетип калам? Кичине сабыр кылсаң, бардык бул кыйынчылыктар өтөт да, туурабы? Мен кыйналып кеттим. 10 жылдан бери, 11, 12 жыл болуп кетип. Качан карасаң, иш кылганың иш кылган, эч нерсеге жетишпейсиң. Кичине отурганын көрсө апам дагы карап алып, ошондо дагы нааразычылыгын билдирип кыйкырып баштайт. Эми кыйынчылыктын артында жеңилдик болот, Айжан. Сабыр кылсак бул күндөр дагы өтөт. Өзү атам менен апам бир аз сыркоолоп турат. Качан өтөт? Качан өтөт? Мен ушул үйгө келгенде бир ай болгондо башталган бул кыйынчылыктар өтөт дагы деле. Сен ушул акыркы күндөрү бөлүнөл деп мен башымды оорутмай болдум. Уже үйгө келишиң да кереги жок болуп калды. Сүрөтүм кандай болуптур? Сонун болуптур. Апа? Оо балам? Мен, карындашым, чоң атам, чоң энем, Момунбайке сизди кыйнап койдук. Жок балам, эмнеге антесиң? Кыйналсаңыз мен сизге жардам берейин, оюнчуктарымды өзүм жыйнайын, сизге үй тазалашайын. Акылдуум бала, эмнеге андай дейсиң балам? Сиз атама айтпадыңызбы? Биз башка жака бөлүнөйлү, өзүбүзчө жашайлы деп.
Эми балам элестетсин. Атаң мен, сен, карындашың болуп, өзүбүздүн жаңы үйдө тынч, бактылуу жашасак сонунда турабы. Анда мен чоңойсом, үй бүлөлүү болсом, бала чакалуу болсом, бактылуу тынч жашаш үчүн сиздерди таштап кетем. Эчким таштайт. Osman Ali, ne kadar? Bunun üstü. Ana. Aç olma. Bu ne? Ya bana olsun kalbakta olsun. Ulan git. Hey. Tuyun al bu. Ne? Ne kadar ne? Ya o zaman işte kılav. Hey. İşte kılav. Ne oldu? Git. Git. Bas. Bas. Аташ турат досун ал башка адам мен эмес. Ошолондон жигиттер, буйруса бардык ойдогудай биз ойлогон жумуш кетип атат. Биздин продукция Кыргызстандын ар бир бурчуна жетип атат. Бир эле талас менен нарынга жетилет. Алдыңкы күндөрү ушул планды ишке ашырып, ошол талас облусуна дагы нарын облусунда жеткиришибиз керек. Анан дагы бир нерсени ар дайым эске салгыла. Мына ушул кукурузунун ичиндеги оюнчуктар ар биринде болсун, унутуп калбагыла. Дагы бир нерсени унутпагыла. Бул кукурузлардын көгү уул балдар үчүн, кызылы кыз балдар үчүн. Уул баланын кукурузуна уул баланын оюнчугу, kız balanın kukuruzuna kız balanın oyuncuğu oluşturuyor. Oşodan adaş paylar. Oşodan da. Hey! Hem kop koyarçayım, cey verçayım oşodan. Sen daha bir yolu. Anam, cikler daha bir neresine ayetleyin dedin. Biz bu neresine meyen kadar çektirleşiriz gerek. Uşun neresine meyen kadar toktop kalbaşırız gerek. Biz bundan daha aldığa cılış için başka bir biznes baştaş gerek. Bu? Dur ayetler sök. Ama biznesi baştaş için bir жакшына жаңы машина алыш керек. Мындай да, машина алыш үчүн бизге акча керек, шап, акча керек. Акча керек. Эй, ошол машина үчүн да, акча үчүн дагы жүрүш керек, бир бизнес башташ керек да. Башташ керек? Ошол да. Ошол бир машина алыш керек да. Анан бизнес башталат. Мындай да, машина алыш үчүн бизге акча керек. Биринчи орунда акча керек бизге. Эй, силер мен түшүнсөңөр. Биринчи бизнести баштаган болсок, акчадан машина дагы болот да. Биринчи бизнести башташ керек да. Жок, ошол бизнести башташ үчүн биринчи машина керек. Анан бизнес башталат. Машина үчүн бизге акча керек, акча. Эй, ошого биринчи бизнести башташ керек. Жигиттер, түшүнгүлө, бизнести баштагандан кийин машина болот, акча болот. Ала. Атам? Базарда? Хоо, досум. Не? Алло. Не?
Zatı almak geldim. Ertemenin bas iş kılavuz dedi. Ben de normal iş bulsa gerek de barı aldım da. Hem her geçti bilesin yerde kalganın hem özün gör bildiğin yersin. Hoş kalan anne. Erten tokuzdan keçikme gibi. Alo. Biz sizler için gündü gündü ötsün, suuka karalsan video tarda otkandan ekin patpiska kılıp kişine like koyu, bölüşüp koysan or karab oturu ölbesin, jönden jönle kire ölbesin. Kirgenge, kirgenge jaraşa, çikirgenge jaraşa. Patpiska kıl, like tu koy. Oy, mınavı patpisasını bas. Bakı kongruğunu bas. Anan biz video kirgizgende sağa sıradı barıp durat. Oha, şunu barıp kürgünde tas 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 bölüştük biz sağlı otuk. Anakondanın sülleti örbey, tez tez özün bilip işini kıp koy, sen de uğruş örbey siz örbey. Siz niye Allah'a şotasınız, ben bunlar kazı sülleti otakım. Oldu değil mi? Çanıqalı gülüm, çanıqalı. Çödüleşi, çöleşi deyge vuralı. Tabiqatın cıppar gülüm, bilge tuttum. Çanıqalı gülüm. Çanıqalı.